Сокулуктан центральный жолдун жээгинен 18 соток участок сатылат, биринчи линияда жайгашкан, под бизнес. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. YouTube, Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу объекттин дареги Сокулук, Фрунзе көчөсү, 216 даректе жайгашкан. Сиздер Сокулуктун центрине келесиздер да, бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, сол жакта Диамонд деген ресторан, андан кийин мондай мост, мосттон кийин эле бүгүнкү чаршыда сатылуучу объект. Өтүп кетсеңиздер, кызыл заправка жана өйдө карай кеткен жол, туугандар. Участок центральный жол жана бул жакта жаңы мал базарга тарап кеткен жолдун кесишинде, угловойдо жайгашкан. Батыш чек арасы мынакей бул жолго чейин, түндүк чек арасы мынакей бул тарапка чейин, чыгыш чек арасы болсо бул жактагы дарыяга, могу сууга чейин болуп калат. Азыркы учурда вулканизация, СТО, запчасть саткан дүкөндөр бар, туугандар. Анан кааласаңыздар, моундай суунун жээгинде бир башка дүкөн, бир чайкана, бир нерсе ачасыздарбы, ушундай чоң жолдун жээгинде, киши көп өткөн жерде жайгашкан. Участоктун мынакей бул батыш тарабынан көрүнүшү. Эң эле түштүк чек арасы бул кошунанын могу жашыл заборун көрдүңүздөрбү, ошол жерге чейин болуп калат, туугандар. Анан каптал жактары моундай забор, бул жагында СТО и бул жагда чоң жол, бул тарабдагы жанакы жаңы мал кеткен чоң жол. Бул жакта эле жакын аралыкта асфальт болуп оңдолот экен, туугандар. Анан алды тарабында деле мынакей, туугандар, клиенттер үчүн машина келип койгонго парковкасы деле мынакей бар экен. Бул азыркы учурда иштеп турган вулканизациясы, бул жагында СТО, мынакей катарынан үч бокс. Бул жагында дагы мондай помещениялар, бирөөсү машинеге запчасть саткан дүкөн катары колдонулат. Бери карай жүрөбүз, дагы мондай помещениялары бар экен, туугандар. Бул жагынан бир дарбаза, бул жагынан экинчи дарбазасы сүрүлүп ачылып чалат окшойт, жолго карап мынтип эме кылып ачпайсыздар. Так, жана төрүндө дагы кенен, төрүнө чейин бош жери. Электр энергиясы бар, суусу бар, кызыл китеби, документтери бар жана коммерческий, туугандар, документтери коммерческий. Так, анан бул тарабында дагы ушунча бош жери, склад салып аласыздарбы, туугандар. Эң эле түштүк чек ара мына могу бетондон болгон забор бүткөн жерге чейин. Бул жагында дагы үчүнчү дарбазасы дагы бар экен, туугандар. Участоктун батыш тарабында көргө кетейин. Мынакей эң эле түштүк чек ара могу кошунанын жашыл заборуна чейин. Так, баасы келишим баада экен, туугандар. Сиздер толук түрдө 0705 01 55 15, 0705 01 55 15 номерине чалып маалыматты алсаңыздар болот. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.